Эми базардан тартып берейин эми кыска тасма. Кулиев көчөсү, саат 2 болуп калды уже. Ошентсе дагы кичине болсо да тартып берейин, э. Кеттик анда эмесе. Чайниктер. Обогреватель камин сымал жасалыптыр. Баасы 1500 сом. 1500 сом. Так, дальше кеттик. Биякта кийим кечектер. Ошо элдердин көбү жыйналып атат. Эртең чыксаңар, бул эле товарлар чыгат кайра. Мына хрустальный посудалар бар экен. Азыр жетишинче тартайын, э. Так, мына жерде дагы бар экен. А, бул идиш аяктар экен. Кеттик ылдый. Мына Московский көчөсү. Мен ылдый түшүп бараткан Кулиев көчөсү. Бүгүн кичине бир эртерээк чыкканда бир 2 саат жетишип калмак экен. Набор канча? Набор. 300. 300 сом. Могуларчы, эже, болгарка? 1500. Мунусучу? Эжеке. Ал келсин хозяин. А, хозяин жок, э? Пчелкачы? Ошол где-то 2001, 1500. А, ээси жокпу, э? Я точно не знаю. А. Так. Могу жерде эмне могу? Мылтыктыкыбы? Сиздикиби, э? Канча бул? 500. Эме мылтыктыкыбы? 500 сом дейт могу. Мылтыктын чехолу болуп калабы ушунда? Ушу остановканын астына келсеңер эле турат. Эртең. Так, эмне бар экен дагы? Идиш аяк, казан аяк. Мен чалганда муну бар, 3000 сом. Уже көбү кетип атыптыр мына. Могу жерде термос бар экен мондай. Термос канча, эже? 1000 сом. Иштейт, э? Ооба, иштейт. Ага. Жаңы эле эмес. А, уже все. Эртең чыгасыз да, э? Азыр чыкпайбыз. Кар жааса чыкпайсыз, э? Кеттик дальше, туугандар. Шашып эле тартып атам менчи. Печка. 5000диктерби? Бияка келип калдыңызбы? А, 5000 сом. Азыр өкүзө карап. Бул да 5000 сом. Я. Өкүзө карап көрсөтсөң. А, мен жумуштан жаңы эле бошодум да. Мына могу жерде эле келсеңер болот. 13 000 сом казан, 80 литрлик, советский, баасы 13 000 сом. Казан сурап аткан бир, э? Ладно, соода болсун. Могу жерде жалаң коверлор сатылат. Кара балтанын коверлору, чисто шерстяной. Обогреватель канча экен? 600, 500 көрөбүз. 600 сом, 500 берет. Так, мякта. Рожковый ключ, отвертка. Жана башка. Музыкальный центр. Могу канча экен музыкальный? Иштейт, э? 15 000 сом. Бул диск мененби? Диск бар, радио бар, эки кассета, телефон. Диск, радио, телефон кошсо телефон, болот, Bluetooth, короче, баары бар экен. Так. Синтезатор 5000 беле? 5000 сом синтезатор. Бул жерде эмне, жанагы массажный пояс окшойт, э? Ошол бар экен. Жаңы товарлар. Көбү кетип атат, көрдүңөрбү, туугандар? Жетишпей калдык. Болгонун тартып берем. Болгонун. Кийим кечек. Кийим кечек көп экен чынында. Биякта мына идиш аяктар. Кимге эмне керек, акырын көрө бергиле дагы. Келе бергиле. Могу сушинин жанагы подавать эткен эмеси го. Подностор экен, суши бар жерде. Мына жерде монеталар бар экен. Кашыктар канча бул? Кашык канча? Мельхиор бул? 100 сом, э? 100 сомдон мельхиор. Резерв буюмдарды жасаса болот экен да. Так, дальше кийим кечек. Тетиякты эмне экен? Кийим кечек экен бүт эле. Дальше темир тезек баралы. Могу жакта обогревательдер бар экен, магнитофон. Могу буфер го дейм, э. Подвигаем еще раз. Кийим кечек. Темир тезек барабыз. Тетиякта кичине бар темир тезек. Так, биякта эмне? Казан аяк. Паяльный лампа. Эски эле казан аяк экен. Пулга. Электропила, запчастьтарга окшойт мына. Могу жерде запчастьтар бар экен, ой, инструменттер бар экен. Рожковый ключ, накидной ключ. Тетиги жак обогревательдер. И могу жерде мына колдонулган жабдыктар бар экен. Курулушта керектелүүчү. Болгаркалар бар экен. Ээси жок экен. Электропила, паяльный лампа. Могу канча экен лампа? Пила. Паяльниктерчи, байке? 1000 сомдон паяльниктер, үч паяльник бар экен. Бензини бар. Болгаркачы? Болгарка 1002. 1000 иштейби? Иштейт да. 1200 сом дейт могу болгарка. 1200 сом. А, болгаркабы? Болгарка могу. А, болгарка 2000. А, 2000 сом дейт болгарка, 2000 сом. Так, биякта эмнелер бар экен? Кичинекей телевизор, микроволновый печь. Микроволновка канча, байба? Аба? 2500 сом. Микроволновка. Так, дальше. Бар бекен, жок бекен, карайлы тиякта. Все, нары жак кетип калыптыр уже. Башка жака тартабыз. Наркы өткөттүк заправка жака. Мына момунайынан бир жол кетет, аякта да жайма базар, бул жака да кетет. Бул жагын тартайын азыр. Кийим кечек полный эле. Бияк полный эле кийим кечек экен, туугандар. Мына маякта парданын түрлөрү, курткалар, кышкы кийимдер, шымдар. Мына жерде бут кийимдер, байпактар мына маякта. Өзбек киши да жакшы көрөт сага. Мына бурчта Бирдеме сатайын да. Жабдыктар бар экен. Могу канча термос? Термос канча? Термос кайсы? Могу чоң. 5000, 35 литр. 5000 сом, 35 литр дейт. 5000 сом, 35 литр. Күндөлүк. Могу заправканын эле тушунда. Кийим кечек. Эртең кар жааса, мындан да көп киши чыгат. Мындан да көп киши чыгат. Мынакей, көрдүңөрбү? Вот они, вот еще одна. Ана маяк тартабыз. Печка бар. Компрессор канча эле? 4500. 4500 сом. Иштейби, байке? Апар сайып берем, апар сайып берем. Сайып берем, текшерип берем. Канча экен? Номер берип койсок болобу? Чалат. Айтып коесузбу номериңизди? Байке, айта берсеңиз. 0702 702 07 07 19 19 68. 68. 80 литр, э? 80 литр. 4500 сом. А так жаңылар 10дон өйдөдө. 10 миңге бар. 10 000, э, жаңылары. Всё, рахмат, байке. Мына биякта дагы электро товарлар. Көргөнүңөрдү өзүңөр ушул номерге чала бересиңер, жаңы эле номерге. Мына могуга чейин. Мына ушунун баары жаңы элеки номерге чаласыңар. 5500 сом дейт, 150 литр дейт го казан. Так, биякта эмне экен? Эмне? Посуда. Ээси жок. Басып кеткен го. Ар бирине токтолбой эле коеюн, туугандар, э. Жыйналып атат эми, болушунча көбүрөөк тартканга аракет кылайын. Мындай сумкалар бар экен. 800 сом берип атам. 800 сомдон. 1200 деп турат. Эки жакта көрөт. 800 сомдон сумкалар. Муну подшипник Улайган менен адамдарга подшипник жакшы экен. Системой. Сүйрөп алганга. Обогревательдер. Идиш аяктар, могу эмне? Трос, лебедка сыяктуу экен, э? Посуда. Байкелер чогулуп атат, уже кетип атышат. Дальше кеттик. Кулиев менен Токтогул көчөсүн көздөй кетип баратабыз. Сары май канча? Сары май 700дөн 650 сом берем. Чөбөгүчү? Чөбөгө 450 сом. 400 сом. Колдуктун нары. 700 сом дейт сары май. 700 сом. Мынакей, базар ушундай. Тияктан баштап жайма өйдөнү көздөй, ит базарды көздөй келет жайма. Наркы тарабы дагы. Көрдүңөрбү? Бүгүн киши көп. Могуларды өткөн чыгарылышта тарткан. Канча эле могу буржуйка? 3000 сом, э? Баллон? Канча баллон? 1800. 1800 сом. Ага. Кеттик дальше. Ури. Мына жерде дүргү бар экен, эмне экен бул? Байгышпы? Дүргү 3000. 3000 сом. Турецкийби бул? Бул документ бүт бар. 3000 сом дейт. Мында өзү 2,5 берем да болот. Жарым. 20га 50 дейт. Биякта электро товарлар. Кичинекей кастрюль. Ал мага кетиресиң, антип кетпейт бул мага. Зер буюмдар. Эртең погода жакшы болсо тартып берем. Ферри базарын сонун. Лайктан басып болот туугандар, э. Мына идиш аяктар экен. Жалаң алюминий го. Алюминий рай. Мына. Мантышницанын дисктери толтур экен биякта. Көрдүңөр, э? Дальше ылдый кеттик. Ненормально. Так, ну здесь посуда. Тартпагыла, ай. Сизди тарткан жокмун мен. Так, өткөн чыгарылышта бул жерди тартып берген, э? Колосниктер, казандар мынакей 3000 сом, 10 литр, 16 литр 3500, 22 литр 4500, так, 30 литр 5000 сом. Чугун. Так, мынакей дальше. Инструменттер керектелүүчү. Балка, балта, калак, мондай отун жарганга колундар. Шашки бар экен, шахмат бар экен. Шахматтын баасы канча болуп экен, аны сурайлы. Так, биякта дагы посудалар. Мештер жөнүндө айтып бергем, э, 4500дөн 5500 сомго чейин. Флягалар 3500, моорлору, Ну, удобнее экен да, буга? Баллондор. Бирөө эки. Так, бычактар, ну, чыккан бычактар. Электро. Ой. А, момундай бычактар бар экен. Колго жасалган да. Канчадан аба бычактар? Могу канча мисалы? 2000. Мүйүздөн жасалган 2000, э? Буларчы? 3000ден. Булар рессордон жасалган. Бул карарбайбы же карарабы? Карарбайт. Могу карарбайт, э? Өзүңүз жасайсызбы? Дос балам жасайт. Номериңизди берсек болобу рекламага? Берип коесузбу? 0 778 778 41 41 41 41 01. 01. Мына ушул бычактарды анан могу булгардан жасалган капчыктарды жасайт экен. Ушул номерге чалсаңар болот. 778 01 41 41. Туура, 01 41 41. Ушул бычак экен, мындай бычак экен, карарбайт экен. Бул эмнеден жасалат дедиңиз? К-18 деген. К-18. Канчадан? Маркасы ошондой да, К-18 деген. Могу рессордон. А булар рессорлор экен. Бу арадан. Термос. Бул эми жаңы товарлар. Телевизордун пульттары, швейный машинка мурункулар экен, Чайка. Наркынысы билбейм эмне деген машинка. Так, электро жабдыктар, болгарка, утюг. Утюгтун номери бар, өткөндө чыгарбадым эле. Эр токум экен мына жерде. Эр бар экен. Кийим кечек. Ушулардан чыккан. Мына сумка канча? Бири деп сүйлөп кетем. 50 сом. А, кожаный. Ага. Кожаный 50 сом экен сумкасы. Так. Бул жерди мен өткөндө чагылышта тартып берген. Эсиңерде болсо керек. Беттен чыга ошондо. Лайктан басабыз, комментарий калтырабыз, туугандар. Каналга катталабыз. Суукка карабастан силер үчүн тартып берип атабыз. Дальше кеттик. Могу бурчка чейин барайын. Андан ары кийим кечек болуш керек. Советский балталар бар экен. Бул жерде мындай жерди чукуган, жерди жумшарткан бар экен. Өзү колго жасалгандар экен да. Анда эмесе кийинки чыгарылышка чейин, эртең буюрса, погода жакшы болсо, Ичкери базарынан кыска тасма тартып берем.